Ассалому алейкум, балбандар жамааты! Бул жакта алма Супер Чиф интенсив алма бак, подвое ММ 106, сорт Супер Чиф. Бул жакта Супер Чиф, бул жакта Ред Чиф. Опылитель катары бештен бири болуп калат ошондо Голден Делишес сорту. Ошондо бул жактан былтыркы операциялардан неме жасалган. Супер Чиф, споровый сорттор тике өсөт да, ошо градусун чоңойтуп, момундай зубочистка сайып чыкканбыз да былтыр. Мындай градусун ачып, мындай кенен болуш керек да. А если мунусун тагып нетпесе, мындай тике болуп өсүп кетет да, анан өмөгү кеч кирет. Ошондой, ушун тоже маалымат катары.